Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары, кутмандуу күнүңүздөр менен! Сиздер көрүп турган ушул участок сатыкка чыкты, туугандар. Тынчтык конушунан 6 сотых. Дарегине көңүл буруңуздар. Оторбаева переулок деген көчөдө жайгашкан. Мынакей, сиздерге жакындатып көрсөтүп жаткан бул Оторбай көчөсү. Ал эми бул чоң трасса, мал базардын көчөсү. Ушул жагы менен да келсеңиздер болот, туугандар. Келип оңго бурулсаңыздар, ушул көчөдө сол жагында, биринчи тамдын эле наркы бетинде жайгашкан. Мынакей, туугандар, ушул жерде жайгашкан. Ушул көчө менен түз эле келсеңиздер болот. Жалпы 6 сотых, узун туурасы 20га 30, кызыл китеби бар. Бул конушка, туугандар, канализация кошула элек экен, бирок жакын арада кошулат экен. Жана ушул көчөнүн аягына медпункт, бала бакча курулуп жатыптыр. Өзүңүздөр билгендей, мал базарга, ипподромго жакын, базарга маршруткалар каттайт Оторбай көчөсүнөн. Туугандар, баасы келишим түрдө. Видеого ээсинин номерин калтырдык, чалып кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Участок издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар, туугандар.